Салам, лицерлер. Отчет баяғы распечатка бойынша иштөө боюнча силерге көрсөтүп берейин. Возможно, түшүнбөй атасыңарбы, билбейм. Мына моя структурага кирип вся структура кыласыздар. Анан астында компания 16/2018 деп турат. Ошону басып сиздер кайсы жылы регистрация болдуңуздар эле, кайсы айда. Ошол жерден баштап уже имейл чыгасыздар. Мисалы мен 10-чү каталогдон баштап, же 9-да башталып каталган экен, мен ошол жактан баштап ушинтип кетип атам да. Мисалы мына былтыры 15-чү каталог 2018 жылды, же 16-чү каталог 2018 жылды мына тандалып ошонун азы менен же имейл атам. Ошо менен иштеп атам. Ошону басып туруп применить фильтр кылсаңыздар мынан тип чыгат. Мына регистрацион номерлер жок чыгат. Булар өчүп кеткен. Компаниядан өчүп кеткен. Буларга кантип чыгасыздар? Мына мисалы мэрим дегенге мына ортодогу мындай эле белгиси турат го стрелканын ортосунда. Орто 3 кубиктин ортосун басасыздар. Басканда мына номер телефонуна чыгат. Өчүп кеткен. Ошол номерин позвонить кылсаңар болот, или WhatsApp-тан сохранить этип жазсаңар болот. WhatsApp-тан чыкпаса, значит, звонок кылып чыгасыңар. Болду, ошентип эле иштей бересиңер.